Sizler YouTube'da cana TikTok'ta Maşına Kezi kanalını görüp jatasızlar. Jalpı bizim görermандарга ассаламу алейкум. Ошарында жапылагыны базарынан видео тартууну улантудабыз. Бүгүн 31 декабрь 2023 жыл апта күнгө жекшембе. Орус унааларын сиздерге тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Моо 07'den баштай берели. 2011 жылы чыгарылган 270 000 сом баз 21.07. Так, анан ВАЗ 21.07 2008 бул да инжектор болуш керек. 1.6 230 000 сом. Орайдагы мындай көгүлтүр асман, бирок плюс 6 7 градустай эле болуп атат. Шамал жүрүп атат ошого дагы. Мындай суурак сезилип атат да. Так, мына жерде катарынан 044 турат. 1999 130 000 сом. 551 41 70 05 номеринде багажнигі бар. Так, бул Россия темир номериндеги 04. Мында да багажнигі бар. 1998 14 110 000 сом. Унаалар азыр эле чыгып тур. Так, баалардын көпчүлүгү жазышпаптыр. УАЗ 21.07 260 000 экен, а? 2010. Дөңгөлөктөрү кышкы. Ичке көрүнүшү деле жакшы 07'нин. Да, 1.07 экен. Машина кейжи. Эки миң он, 1.6. Басың канча деп атасың? 250 000 сом. Тирегичи бар. Алдын кайнектери электро көтөргүчтөрдө иштейт экен. Жакшы. Так, бул жакта боо болуп атат экен. Сатылдыбы экен, а? Ушу 07 сатылыптыр. 2011 жылы чыгарылган. Ассаламу алейкум, кечиресиңер. Сатылды. Канчага кетти? Ошону эле билип болчу. 160 бар. Болуптур, насип кылсын да. Жакшы, азыр ушу эм тартып көрсөтүп кетип атканда ичинде кол алышып андай бага бир келишти. Көзүмчө сатылды деген. 160 000 сатылып турду мына. Ушундай 07. Так, 07 2010 15 170 000 сом. Ну, Шевроле Ниван да горшет пойло. Топас жазылып аттыр. 07. 2002 1.6. 135 000 сом. Эки миң онунчу жылы чыгарылган 07. 200 000 сом. Так, 07. 2011. 215 000 сом. Дөңгөлөктөр липучкада кышкы протекторлору жакшы болду.
Böyle altılar tartı ile gelip bunu görsat öyle. 21.06 2004 1.6 Nasıl yazılan 824 24 16 70 16 ikinci o bunda düşünük sol portu yaklar görsat koyayım 76 ken akıra Dolar kataka var mı? Так, о. 07 2011 360 000 сом. Так, бул жерде Волгалар турат. Волга дегеним. Biru daha bir bayağında 31 kança daha olsa gerek bu bilgende komentar yazıp koyunuzlar evet. 2012 yılı çağırılan 07 225 bin som Kanatski variant daha 0.6 2004 1.6 200 bin som Karopka 5 supa Kanatski variant Cidden 07 Pauza basıp şaşılığı okuatsanızlar da olup 2011 200 bin som Cidden karbüratör 2005 160 bin sol. Родная краска дейт. Так, мен бул алтын көрсөтөйлү. Эки 180 bin sol. Сатылды. 07. Kaçağa gitti? 240 bin ge. Yılı kaç eken? 10. 2010. Jakş. 240 bin son. Nömeri daha küçük ene? Nömer 1-12. Aa. Sertifikat nömeri değil mi o? 02 002 SSR'dı. Nömeri çindirin daha küçük nömer ne eken? Так, да бир 06 20 эгер устура. Жакшы сатылып атат го бүгүн, э? 1999. Нивалар эм өткөнкү аптада турганына көнчөсү Нивалар, мааларча кайталап эле тартпадым. Мурдагы видеолордон да көрүп алсаңыздар болот өзү негизи. Так, 11 өткөн бул жерде 21.011 1979 жылы чыгарылган. Өзүнүн кожасы мындай окшойт а заводской. Ток кызыл түстөгү кожа да. А жанынан өтүп калса тартып койом а. Так. Анан эми бул жакта көнчөсү ушул эле болду. Мыналар биз дагы бул видеобузду жыйынтыктай беребиз.
Мол москвичти дагы өткөн апта тарткан элек. Көрүп алсаңыздар болот ошол видеобузду. Мындай эле көрсөтүп коеюн силерге. Калган маалыматты ошо биздин YouTube баракчабызга жана машина KGZ деген аталса TikTok аркылуу кирип маалымат алып алсаңыздар болот. Ар бир видеобузга лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар.